Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Ушу кулун сатууга чыкты. Азыр ушу кулундун маалыматын алып беребиз. Сыңар, бул кулун эмне болгон кулун? Ушу кулун жөнүндө айтчы. Бул кулунду ат кылам деп алып келдим эле өзүмө. Анткени акча керек болуп, сатып алдым. Каяктан келген, эмне порода эле? Ата энесинен дайым барбы? Ата энесинен дайым жок, ошо баягы үч кулундун шериктеринен да бул. Буттары тазабы? Таза, туяктары да жакшы туяк. Ак чөмөктүн узундуктары дагы узун экен жаныбардын. Толук көрсөтөйүнчү. Шатылуу тай экен, буту колдору узун жаныбар. Бул эмне, тынар арыгыраак кулун? Ушу кароо келишпей калыптыр да, оң болуп калды мага келип. Ден соолугу негизи жакшы элеби? Жакшы, ден соолугу, ичип жеши жакшы. Жаныбардын буту колу узун экен да, моюндары, моюн узундуктары. Бастырчы кичине, көрөлү нары бери баскан кыймыл аракетин, жүрүштөр жаныбар. Жаныбар Аксынын Кош Төбө деген айылында, туугандар. Дагы бир айтып эскерте кетсек. Бастырчы, нары бери бастыра берчи, жүрүштөрүн көрөлү. Арка жактары, кулун арык экен да, өтө арыгыраак экен. Негизи чоң боло турган жылкы экен. Буту колдорун карагыла. Тынар, бунун баасы кандай эми? Мунун баасы келишимдүү, алда сүйлөшөбүз. Келишим баадабы? Келишим баада. Баасы келишим баада экен, туугандар. Сурайт келиңер өзүңөр. Айлантып койчу да, бир эки мындай кыймыл аракетин көрүп коелу. Багыш керек экен, эти жок экен да жаныбардын. Бастыр, бастыр, э. Жаныбар. Номерлерин жазып калтырабыз, туугандар. Бул тайлар Тынар деген баланыкы. Номерлерине байланышып сурайсыңар. Бул үчүнчү тайдын баасы келишим баада экен, келишебиз дейт.